казакстандын президенти касым жоомарт токаев жккунун аскер контингентин өлкөдөн чыгаруу эки күндөн кийин башталарын билдирди бул тууралуу татс агенттиги жазган токаев белгилегендей казакстандын баардык аймактарында абал туруктуу жккунун негизги миссиясы аяктады казакстанда улуттук гвардиянын жана атайын багыттагы күчтөрдүн жаңы бөлүктөрү түзүлөт токаев өлкө чек ара кызматынын принциптерин кайра карап чыгышы керектигин билдирип биринчи кезекте кытай менен болгон бажы чек арасында тартипти орнотууну тапшырды ошондой эле улуттук банкка акча бирдигинин туруктуулугун камсыздоо тапшырмасын койду